Мына Кушбак балбандын токулгалуу, жасалгалуу аты менен машинасы. Достору, бүгүн эки сорунга катар таштады. Кайсы аттын баласы деп атасың? Көк аттын баласы, мальчиктин баласы. Кушбактын көк атынын баласы. Азыркы аттын доору да, кыйын аттын баласы. Кыйын аттын бириби? Туура эле, Кушбактын аты азыркы маалдын кыйын аттарынын бири чындыгында. Туугандар, жанакы Кушбактын мальчик атынын баласы бүгүн сатууга чыгып атат. 1-2 жыл мурун бекен, эсиңиздерде болсо, мен мына Кушбактын Эркул абасынан тарттым эле. Ошондо сатылган эле Барпыга. Кайра Барпыдан алып келдим деп атат. Азыр маалыматыны баштайбыз, айтабыз дейбиз. Геморрой дакандан издегендер барбы? Азыр автодан бул тууралуу маалыматты сиздерге сурап берейин, алып берейин, тактап берейин. Жаккан болсо чалыңыздар, кабарлашыңыздар. Азыркы учурда чуркап аткан аттын баласынан ат кылам дегендер, мынакей. Ынтымакта турат ушул ат. Автон, ассалам. Так. Мына үстүлөрүн көрдүңбү? Кичинекей болуп мына. Азыр мына. Мына мына эми эле мына сайган мына. Жакшы. Азыр эми. Эми көбү жаңасы деп койсоң деле болот эми. Кайтпас, тайбас дегендерди чаптырган Эркул абасынын үйүнөн тарткан элем да муну. Көкүрөктү кара эми. Төш да? Сан эттерин кара, мына бөлүктөр. Мына Кушбактын аттын баласыбы? Аха. Муну сен тарткан экенсиң башында. Аха. Анан сенден байланышып, ошо Арбек алып кеткен экен Барпага. Ооба. Анан Арбек мына керек болуп калды, Бишкекте экен, анан чалып калды эле, барып көрүп алдым. Анан алып, Кушбакка да сурадым. Сурасам, ака, өзүм мен алып бергенмин деди. Абам мен баш абам болгон деди. Анан бул менен турган экен, мен директ ошо бастырып, мына сатууга коюп атам, сатам. Көк аттын мальчиктин баласы экен. Кушбактын мальчик аттын прямой баласы. Жашы экасы экен, үстөрүн аттар деле эми эле сайыптыр. Анан өзү августта деп айткан экен. Эми мага Арзыбектин айткан сөзүн айтып атам. Азыларын эми сайып атат. Асты сайып, үстүнөн эми сайып атат. Жакшы. Бир эки жолу улакка бардык дейт. Болду дейт. Ошончо эле тур дейт. Бирок тагасынын үйүнө турган экен, ошол жерден бүктөп келди. Анан менде деле турат. Такалары кирип, сүрөсү ичине кирип кетти. Колум тийбей калды, бүгүн такалатып койсун. Ошо. Бою канча чыгып калат? Бою 55 эле чыгат. Анан ашышпайт. Анан узун экен, мүчөсү жакшы. Атасынын немеси бар экен да? Ана буту, колу, көкүрөгү, стойкалары баары жакшы экен. Анан эми алигиндай турат экен да. Эми силер эми шаар жергесиң экен. Баардыгы поля экен, асфальт экен. Эле 1,5 жылдан бери турат деди, турган экен. Таң ашырып коюп атам, бир эки жолу миндим. Турат. Бунун атасы азыркы учурдун жылдызы де. Бир улакта эки машинаны катар таштады. Эмне кылды? Чаң кетти. Токул ат менен машина таштадыбы катар? Сен менден караганда жакшы билесиң, досум, мунун историясын. Досум, мунун баасы канча? Баасы 270 000, досум. 270. Айдашын ары. Тез экен, э. Тезби? Чаппай эле коюнчу эми. Өтө тез экен, анан. Баягы чабылдата бербей. Мальчик аттын жакшысы да. Эй, жаның айда. Болду, кайта. Дагы да тарбиялап, такшалтып, а? Үйрөтүп, а? Үйдө чабыш керек экен. Ким алса да чабат. Бирок эмди жылдан үйрү коюп алса эми болот. Линияда бул деле. Линияда. Арзан пул. Тем более мальчик азыркы малдын аты далы. Баасын 270 дедің, а? Номерди айталы: +996. Эме менен 771 менен 99 99 08, ушул WhatsApp номерим. 771 менен 99 99 08. WhatsApp. 77 менен 11 11 85, бул түз номерим. Бул деле Билайн экөө тең иштейт. 777 менен Түз номерим, ооба. 11 11 85, э? Ынтымакта турат автондо, туугандар. Кимге жакса, мынакей чаласыздар. Калган маалыматтарды телефондон ала бересиңер. Кушбакты тааныгандар Кушбактан чалып сурасаңар дагы болот экен. Бирок мен өзүм менен деле байланыштым, номуру деле бар. Менден ишенбесе, андан чыгып деле сурап алат. Жакшы.